Баткен мамлекеттик университетинде мигранттардын балдарын камкордугу жана аларга көрсөтүлгөн зордук зомбулук тууралуу студенттерге лекция окулду. Иш-чара Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын Баткен областынын жана Баткен жана Лейлик райондорунда мигранттардын балдарын мыйзамдык кызыкчылыктарын жана укуктарын коргоого көмөктөшүү долбоорунун алкагында ишке ашырылууда. Лекцияны коммерциялык эмес уюмдарды башкаруу ресурстук борборунун координатору жана Баткен мамлекеттик университетинин ага окутуучусу Саттаркулов Дооранбек окуп, лекция суроо жооп иретинде өттү. Алар энесинин колунда тарбияланып атышат. Энеси жөн гана баягыдай тамагын берет, кийимин кийгизет да. Анан бир нерсе болуп айткандан алып бербесе, мен ал үйдөн чыгып кетемин, аларга баш бермейм деп балдары айтып атат да. Ал эми бир үй бүлө жалгыз баласы Баткенде тайенесинин колунда чоңойгон да. Кече эле жакында бардык эле кайрадан дагы ата-энеси Москвага кете турган болгон. Анда ал сага жакшы ата-энең кетсе үйрөнүп калдыңбы деп сураса, ал айтат, кайтып мага жакшы болуп калды дейт. Баягы ата-энем кетсе өзүм өз башымча эле жүрөм, каалаганымды кылам, каалаганымды алып бер дейм, алар мага алып берет дейт да. Гражданинге уже өтүп баратат да, өздөрү деле эмес, балдарын дагы уже гражданин болуп кетип атат да. Азыр бизде Кыргызстанда карылар менен жаштар эле болуп калган да, мындай орто жаштагы адамдар жок да, уже айныкса ишке жараган адамдын ресурсу жок болуп атат да. Азыр ошол үчүн Кыргызстанда иш жок дейбиз, шарт түзүп бербейсиңер дейбиз, бирок ошо иштегенге адам жок. Лекция 3 бөлүктөн туруп, башкы максаты мигранттардын балдарынын укуктарын коргоо жана аларга көрсөтүлүп жаткан зордук, зомбулук иштерин алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү жана кененирээк маалымат берүү болуп саналат. Иш-чаранын негизги максаты азыркы мезгилдеги коомдогу эң негизги көйгөй болуп калган балдардын арасындагы зордук, зомбулук жөнүндө маалымат берүү, ошол зордук, зомбулуктун алдын алуу боюнча иш-чаралар боюнча маалымат бердик. Студенттерге өзүмдүн даярдап келген лекциямды окудум. Лекциям негизинен 3 бөлүктөн турду. Биринчи бөлүгү бул зордук, зомбулук жөнүндө маалымат. Биз жалпысынан эле зордук, зомбулук деп коебуз, бирок зордук, зомбулук физикалык, психикалык деп бөлүнөт. Анын жолдору, анын чыгуу себептери, белгилери бар. Ошол жөнүндө маалымат бердим. Анан экинчи бөлүгүм бул зордук, зомбулук боюнча бизде Кыргызстандагы статистикалык маалыматтар жана дүйнөдөгү башка мамлекеттерде дагы ушул көйгөй барбы деген маселе. Анан жалпы эле дүйнөдө ушул көйгөйдүн алдын алуу боюнча иш-чаралардын азыркы абалы жөнүндө маалымат бердим. Үчүнчүсү, ушул балдарга карата зордук, зомбулук көйгөйлөрүнө биздин мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралар жана коомчулуктун ушул көйгөйлөрдү болдурбоо үчүн болуп жаткан иштери, кандай иштерди жасашыбыз керек, кандай иштерди жасасак ушул көйгөй жумшарат деген маселелер боюнча маалымат бердим.